나 민혁아. 아. 처음 말하다가 керемет күн башталды көрсәң. 2 жашка барып калайыз. Урланына сен бак болула. Мике, бул сулуулуктарды алып жүрөбүз. Достор. О, Айшеля. Мәкей, біз сон настроениеде жүрөбүз. Эки жаш сүрөткө түшүп чарчатып атабыз. Бирок чыдап атышат. Тип жүрсөк биякта. Төртөө үйлөнүп атыптыр. Бир күндө үйлөнгөн жаштар. Эмне болду айтсыңбы, айтчы. Цветы забыли. Достор! Бүгүн дал ушул жигиттин туулган күнү экен. Туулган күнү менен Макс. Рахмат жол. Жакшы уланын тоюндабыз. Фотосессия. Макс туулган күнү. Достор, бүгүн Алмаз Нурлан үйүнө келип биз. Жетишпей. Кискеге? Кискеге кетип. Нурландын сыныптарын. Мына достор Алмаз Нурлан үйүнө келип жасанып атып. Ушунча да жасанасың ба? Асена да сен эле жасанып атып. Эмне кылып жүрөсүң сен? Элдер ачпайбы? Москвада ичип. Сынара. Эмне кылып жүрөсүң? Нурлан эшиктин алдына суу чачып кой деди. Колуң жайып кой Нурлан. Кандай настроение? Жакшы? Сон, иштек. Той баштатып буйруса. Күйө жолдош, бери карап кой. Нурланчик, кагылайын сен, вактылуу бол. Рахмат инем. Кол чаап койгул ана, 1, 2, 3. Алмаз, мунтуп койчу досту. Телефонга. Кандай настроение?
Арина, жакшы бул? Сон, Москва, өзүңөр кандайсыңар? Сон, иштек. Сон болду бүрсө. Баки Урмаев, Нурлан жана Ашель жеген сөңкөрүн тапшырды. Сөзүн таптылар. Ашель же карап коюңуз. Ауз байке, карап коюңуз да. Сон. Карт жоласыз да? Роман кам брачыган. Менде карт бар. Просто комптор месте не могу говорить. Он, ну, короче, место вечно хорошо кочурку шкрит, да? Дополнительно, вообще. Бір харт аскерга палива, ма? Альбом аскерга кин, берем, да? Аз улыка айт, палдыр аз, да? Ау, что скажешь? Айнский, да? Ой! Ассаламу алейкум, урматтуу достор, баардыгыңызга салам, салам. Жакында кандай болот атат? Келишти? Жакында сең сонун, барды кайф. Бардыгы эмне? Барды кайф, достор. Кайф. Барыңыздар ушундай жакындарды көп кылып калайбыз. Мына кыздардын баардыгы бул жакта сүрөткө түшүп атышат. Подружкалар. Фотосессия. Аз Нурландар тиякта фотосессия кылып турушат, биз биякта. Фотосессия кылган жерде сүйлөйбүз. Жок, астында кылат сотто. Сары. Бар ошолорду күтүп азыр турса чыгабыз. Что, стой до вас, да? Ой, ну, сразу первый раз сюда, а? Я. Ой, ну, это было, гора, ты что, первый раз на тебе. Там это лоли, вы снимаете. А, Даня Рыкос. Даня Рыкос. Прежде всего, Рахмат. Нурлан... Нурпай, Нурлан байкасын чакырып койгондор рахмат. Анан жанагы көмүр маселеси кандалды? Көмүр маселеси. Көмүр маселеси жанагы кыш жакында чыкпадыбы? Кыш жакында чыккандан кийин эле мени баары унутуп калды. Ага чейин баары эле Нурлан байка, Нурлан байка, Нурлан мотив байка баары сиздин буйрманыңыз болуп аткан азыр баягы күнүңүз күн ысып жанагындай погода алмашкандан кийин баары тоготпай калсын мени. Анан Нурланга рахмат жанагы мени Как-никак, сіздің атыңыздан Нұрлан да ұшасын. Ұшы, Нұрлан, Нұрлан атыңыз жаңағы Насип деген байкөз, Насип деген досым мені айтқан болшы жаңағы. Нұрлан Насип құқы, Насип деген атасын атап өлтір. Ааа. Нұрлан Насип көз, Насип көз өз кенгеміз. Анам жаңағы, балам сені көмір сұтқандан Нұрлан деп қойғанбыз дегенде тойына келіп отырдым. Өзі өмін. Значит, Нұрландың аты сіздің атыңызға қойылған екен, да, Нұрлан бай? Жаңағы мен өзі көп ысыларды эле таанымайм жанагы өзү Данияр Эрмат дегенди көп угам эле анан башкаларды угарбайт экен жанагы кече Нурлан тоюна чакырып бергенден кийин карап көрсөм интернеттен популярныйлар чекен Даниярга жетет окшойт ушундай досум салам достор баарыңыздарга чоң салам Данияр айынып калыптыр дебегиле анан сиздердин маанайыңыздарды көтөрөйүн дедим той болуп атат достор баары жакшы тойдон баарыңыздарга салам мен болсо баягы Россияда гастролдордон учуп келип Данияр бүгүн Россиядан прямой тойго учуп келди э ага учуп келип эле анан азыр катышып отурам мындай жакын досубуздун тоюна каяктан болсок да келгенге аракет кылышыбыз керек анан жакшы буюрса баарыңыздарга чоң салам той жакшы болуп атат мекендештер бар болуңуздар 600дөн ашык адам көрүп атат баарыңыздарга чоң салам жүргөнбү айлана көрсөтүп атат да биз мына жаннат десеп атабыз азыр мына жаннат деген ресторандын алдына келип атып баарыбыз жасап алабыз азыр жанагы жанагы природада жасалган жакшы деп мен өзүм пирог айтатын буларгачы анан бул жакта тата кагаздар турбайбы тата кагаздар бар эле Нурлан айке баарыңыз мен сиздин күйөө маңыз болом дейт буга чейин билем жанагы мен бияка гүленкага келишимди деле билген эмесмин буларчы анан Нурлан күйөрманыңыз Нурлан Насиптин деп аткан анан мен келгенден кийин мага өтүп кетти баары
Lan bizim operatörler. Ana dostlar. Жашыр алма. Бир саанам дагы келесе. Ушо.